Мен 14 доллар салып алдым бул сайтка. Эми бул жерге кирип, задание аткарам. Бул жерди басам и бул жерди басам. Ошондо VIP 1 тарифинде биз 180 күн иштеп берет экен. 15% түшөт экен, 2 доллар түштү. Эми 14 доллар салып, 2 доллар иштеп алдык. Эми ушул акчаны withdraw деген жерди басып, чыгарууга коем. Адрести Bybit биржасынан алып жатам. 2 доллар деп жаздым, бул жерге адрес койдум, бул жерге пароль койдум. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Эми түшкөнчө мен сиздерге тариф боюнча тааныштырайын. Ушул жака кирип эле тарифтер боюнча таанышсаңыздар болот. Биз алган тариф 180 күн иштеп берет экен, 15% түшүп турат экен, 14 доллардан башталат экен. 14 доллардан 149 долларга чейин салып иштесеңиздер болот экен. Мисалы үчүн, VIP 2де 15,5% түшөт экен, 150 доллардан баштап салып иштейт экенсиздер. VIP 3тө 15,88%тен түшөт экен, 650 доллардан баштап салып иштесеңиздер болот экен. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. И VIP 15ке чейин бар экен. Бул сайтка Binance, OKX, KuCoin, Гачо, Bitget биржаларынан акча салып и ушул биржаларга акча чыгарып алсаңыздар болот. Анан кошумча дагы invest деген бөлүм бар экен. Бул жерде эң аз 30 доллардан баштап салып иштесеңиздер болот экен. 30 долларыңыздар сиздерге 9 күн иштеп берет экен, күнүнө 18% түшүп турат экен. Бул жерде 350 доллар салсаңыздар, 19% түшүп турат экен, бул 15 күн иштеп берет экен. Ушуларды карап чыксаңыздар болот. Анан бул жерге кирип, өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат экен. Үч линия менен акча төлөп берет экен. Мына ушулар дагы аябай жакшы экен, достор. Эми акча салуу үчүн мынакей бул жерге киресиздер. BEP 20 түрүндө акча салам мен дайыма, себеби комиссия аз алат. Ошо, достор. Анан дагы суроолоруңуздар болсо, бул жерди басып, тиги бул жерди басылбайт атат, Телеграм аркылуу админине байланышсаңыздар болот и группасына кирип, суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап аласыздар. Анан могу детали деген жерге кирип, 14 доллар салынганы турат. Бул жерде 15тен 42 мүнөт өткөндө 2 доллар чыгарганыбыз турат. Мына, достор, 2 доллар биздин балансыбызга келип түштү. 2024-жылы 10-ай 5и, 15тен 43 өткөндө түштү. 42 өткөндө чыгарган экенбиз, 43 өткөндө түшүптүр. Без комиссия акчасы чыкты, достор. Биз бул сайтка 14 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштесек болот экен. Биз бүгүн эле салып, бүгүн эле акчаны чыгарып, текшерип көрдүк. Азырынча төлөп жатат. 180 күн иштеп берет деп жазылып турат. Эми анча иштейби, иштебейби, мен да билбейм. Эч кандай бул сайтка гарантия бербейм, риск бар. Карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ашыкча акчаңыздар болсо гана же болбосо рискке даярган акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.